Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта биз 10 доллар акча салып алдык. VIP бир тариф ачылды. 2 доллар 11 цент иштейт экенбиз 10 доллар салып күнүнө. Азыр ушул акчаны чыгарып, анан кийин сиздерге тарифтер боюнча түшүндүрүп берем. Withdraw деген жерди басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Биринчи бул жерге пароль түзүп алабыз. Адрести Bitget биржасынан Binance Smart Chain USDTнын адресин алып жатам. Мынакей, 2 доллар 11 цент деп жаздым. Бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду бастым. Азыр, мынакей, успешно акчаны чыгарууга койдук. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. VIP 1 тарифи. VIP 0 тарифинде акча салбай туруп 0,59 центтен иштесеңиздер болот экен. Айына 30, 35, жок, VIP тариф аяктаганча 35 доллар иштейт экенсиздер. Ал эми андан кийинки тариф 2 ай иштеп берет экен да бул тариф. Ошо 2 айдын ичинде 35 доллар иштейт экенсиздер. Биз алган тариф 10 долларлык тариф, күнүнө 2 доллар 11 цент иштейт экенбиз. Төртүнчү айдан алтынчы айга чейин иштеп берет экен, күнүнө 2 доллар 11 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 24 доллар турат экен, күнүнө 6 доллар 21 цент иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 63 доллар турат экен, күнүнө 17 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 170 экен, күнүнө 47 доллар иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 370 экен, күнүнө 105 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап көрүп чыксаңыздар болот. VIP 11ге чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана VIP 1 тарифин 10 долларга алып, 2 доллар 11 центти чыгарууга койдук. Анан бул жерде «Теям» деген бөлүм турат. Ушул жака кирип дагы, бул жерден копировать этип, ссылканы алып, ушул ссылка аркылуу кирсеңиздер, мисалы үчүн, адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% калат. Адам чакырып иштесеңиздер да жакшы пайда табасыздар. Бул жерде акча салып VIP алып иштесек болот, анан адам чакырып, ал жактан да пайда тапсак болот. VIP алыш үчүн кайсы тарифти алсаңыздар, ошого жараша акча салып аласыздар. Акча салыш үчүн бул жерди басып, бул жерден BEP 20 BNB, BEP 20 USDT, TRC 20 USDT, Tron түрүндө акча салып алсаңыздар болот. Анан мына, достор, 30-04-2025 жылы 18тен 7 мүнөт өткөндө 2 доллар 11 цент чыгарууга койдук. Мынакей, биздин балансыбызга келип түштү 2 доллар 11 цент. Эч кандай комиссия албай, ошол бойдон түштү. Мынакей, 2025-04-30, 18тен 7 өткөндө түштү. 7 өткөндө чыгарганбыз, 7 өткөндө түштү. Акча автоматически түшөт экен, эч кандай скриншот эмес. Сайттан акча чыкты, достор. Бул жака акча салып, 10 доллар салып, анан күнүнө 2 доллар 11 центтен 2 ай иштеп берет деп жазылып турат. Албетте, сайт иштеп турса, бирок ошол эле убакта хайп проект экенин унутпаңыздар. Анан мынакей, бул жер аркылуу группасына кирсеңиздер болот. Админ менен 24 саат бою админге суроо берсеңиздер дагы жооп берет. Ушундай сайт, достор. Бул жакта ар кандай тарифтерди алып, анан ошонун күнүнө түшкөн пайдадан акча табабыз. Риск бар, рискке даярдаш десеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Биз бул сайтка 10 доллар салып, 10 долларыбыз 2 ай иштеп берет экен. 2 ай иштесе, 2 ай бою биз күнүнө 2 доллар 11 центтен чыгарып турсак болот экен. Риск бар, рискке даяр адамдар иштеңиздер. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.